Мага бир ушу ДП алып берип, бир эки алып берип, ушу мыгы алып берип, бир эки эле ада ушу жакшылыктарды ниеттериңерге, иштериңер жүрүшө берсин, балдар, эй. Могу жакшы ниеттерди, максаттарга эмне өзүңөр эмне тилеген болсоңор, максаттарга Алла Таала, Кудай ушу силерге дагы бир Кудай берер акыры. Мен ушу жашоомду ушунчалык кымбат болсом дагы, ушунчалык жакшы ниеттерге силер дагы Кудай, Алла Таала жеткирер силерге дагы. Мага да ушу жардам берсеңер, кичине бир жакшы ниеттерге Алла Таала, Кудай жакшы кылып жардам берип койсоңор, Кудайга шүгүр дейт, рахмат айтат силерге дагы болот. Болсо ошолорду айтканыңардар болуп калсын, Кудайым, эй. Ишиңер жүрүшө берсин, Алла Таала. Ушу, туугандар, силерден сураныч, ушул акеге дагы кичине жардам берели. Жети областтын балдары, сиздерден сураныч, тууган уруттар, ушу мына үйүн шипыры калган, ушу ДПсы жок, эмеси жок, кичине кичине кайрымдуулук кылсаңар жакшы болот эле, туугандар. Силерден сураныч, колуңардан келсе кичине жардам берип койгула.